Ассаламу алейкум, ардактуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу куш убак. Кечиңиздер менен Оштуу телеканалында эл сурасын көрсөтүүсү. Бүгүн студиябыздын сыйлуу мейманы бар. Бүгүнкү студиябыздын сыйлуу мейманы Ош шаарынын мэри Сарбашев Талабек Насыбекович агайыбыз. Бүгүн студиябыздын мейманы. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Мына жаңы жылдын босогосунда турабыз. Жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз агай. Рахмат. Агай, негизи эле алгачкы эле суроо төмөндөгүчө болсун. Ош шаары 2018 жылды кандай жыйынтыктады? Негизи эле кайсыл жумуштар бүтпөй калды? 2009-го буйруса кандай пландар бар? Ушуларга кенен токтолуп өтсөңүз. Рахмат. Биринчиден Оштуу телеканалы жамааты, жалпы жамаат силерге чоң ыраазычылык билдирем. Атайын чакырып ушул жаңы жылдын астында эски жыл боюнча ушул кандай иштер аткарылды, жаңы жылга кандай пландар отуруп элге түз көрсөтүп ушу пикир алганыңыздар үчүн мен ыраазычылык билдирем. Эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2018 жылда биздин урматтуу президентибиз Сооронбай Шарыповичтин жакшы жарлыгы чыгып ушу региондорду өнүктүрүү жылы деп кабыл алып берди. Бул эң туура, эң керектүү убакта кабыл алынган жарлык болуп, ушу жарлыктын алкагында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн дагы атайын биримдик ишеним жаратмандык программасы кабыл алынып, ушул программалар негизинде ар бир аймактарда, региондордо, шаарларда программа түзүлүп, өзүчө программа кабыл алып, ошонун алкагында бир топ иштер болду. Силерге маалымат айта турган болсом, ушу Ош шаарынын мэриясынын тарабынан дагы ушул 2018 жылы берилген план тапшырмалардын баардыгы Кудай буюрса мына 9 айдын жыйынтыгын чыгарып биз жыйынтыкталганбыз. Атайын коллегада карап ушу баардык тармактар боюнча көрсөткүчтөрүбүз, план тапшырмалар толугу аткарылды. Мына жылды да Кудай буюрса жыйынтыктап атабыз. Дагы мына 2 күн, 3 күн убакыт бар. Бирок мына биздин болжолдуу пландарыбыз баардыгы Кудай буюрса ашык менен аткарылып атат да. Бул жерде негизгиси эле ушул биз өнөр жер продуктунун көлөмү мына 3 миллиард 120 миллион сомго аткарылып, биздин көлөмдүн индекси айтып кете турган болсок, өткөн жылга салыштырмалуу бир 120 миллион сомго ашык менен өнөр жер продукциянын ашык менен өндүрүп атабыз да. Андан сырткары мына айыл чарба продукциянын физикалык көлөмү 102.6% болуп, бул көрсөткүч да жакшы болду, Кудай буюрса. Эми курулуштун түнк продукциянын көлөмү да мына 3 миллиард 551 миллион сом түзүп, өткөн жылдыга 9 айга салыштырмалуу 360 миллион сомго ашык менен аткарылып атат да. Ошондой эле мына негизгиси биздин көрсөткүчтөрүбүз ушул салык системасында дагы мына республикалык салыкка дагы 1 миллиард бизге берилген 1 миллиард 906 миллион сом болсо 2 миллиард 52 миллион сом түзүп өткөн жылга салыштырмалуу мына 9 айдын жыйынтыгы менен Кудай буюрса 132 миллион сомго ашыкча салык топтоп атабыз да. Жергиликтүү салыкта мына план тапшырмабыз өткөн быйыл 652 миллион 300 миң план берилсе, аткарылганы 674 миллион 500 миң сом болуп, 22 миллион 200 миң сомго бул дагы ашык менен аткарып атабыз 9 айда. Жылдын жыйынтыгы менен азыр дагы аракет кылып атабыз, талапты коюп атабыз. Буюрса мына жылдын жыйынтыгы менен дагы жергиликтүү бюджетке, дагы республикалык бюджетке дагы ашык менен аткарылат. Бирок болжолдуу пландарыбыз Кудай буюрса ашык менен аткарылып атат да. Бул ушул 2018 жылга аткарылган иштер. Анан эң негизгиси ушул жарлыктын алкагында мына региондордо, аймактарда өнүктүрүү жылы жарлыгынын алкагында мына биздин Ош шаарында да бир топ алгылыктуу иштер болуп атат да. Атап айтсак, мына биз жаңы жумуш орундарын түзүүгө, экономиканы кайсы жолдо көтөрөбүз, кандай кылганда биздин шаарыбыз, мамлекетибиз өнүгөт, ушул суроолорду берип, ушунун алкагында бир топ иштер кетип атат да. Мына Кудай буюрса быйыл ушул башталды. Чоң бизде жеңил өнөр жай фабрикасы түшүп атат да. Бул жерде 7 000 жумуш орун түзүлгөн, ушул фабрика курулуп атат. Мына пайдубалы курулуп 2019 жылдын бир биз ушул ишкерлер менен сүйлөшүп атабыз. Март, апрель айларында Кудай буюрса ачылышын бири
жасайбыз. Бир 2000ге жакын жумуш орунду башталат. Ал эми 2020 жылга чейин толуканды бүткөрүп туруп, мына 7000 жумуш орун түзүлөт да. Андан сырткары ошо мына машина строительный заводду атышып атат. Бул Средней Азия боюнча Азияда жок машина строительный завод дагы башталып атат. Ошо өзүбүздүн ишкерлер менен биргеликте. Бул жерде дагы бир 1000 адамга чейин жумуш орундары түзүлүп атат. Бул негизги чоң ишканалар боюнча айтып атам да. Андан сырткары мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой сүттү кайра иштетүүчү ишканаларды ачып атабыз. Мына биз мамлекет Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден бери талап башка болуп атат. Мына биздин өндүргөн продукцияларды бүт эң негизги максат экспортко чыгаруу болуп эсептелет. Ошонун алкагында бир топ мына Ош шаарында дагы ошо талапка жооп бере турган лабораториялар ачылып, ошо кайра иштетүүчү ишканаларга көңүл бурулуп атат. Мына малды союучу жаңы биз мал союучу жайда дагы жакында ошо Евразиялык экономикалык бириктин талабына жооп бере турган мал союучу жайды ачып бердик. Ал жерде кайра иштетүүчү мөмө жемиштерди кайра иштетүүчү ишканаларды ачылып атат да. Ошол эле ишканада ал жерде дагы өндүргөн продукциялар бүт Россияга чейин экспортко чыгарып атат. Бул биздин ушул жергиликтүү салыкка дагы, республикалык салыкка дагы бир топуна пайдасын келтирип атат. Биз дагы андан сырткары чоң мына ишкерлерибиз тарабынан жумуш орундары түзүлгөн ушул гиперпаркет магазиндер, мына жакын арада эле өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, Глобус магазин ачылды. Ал жерде чоң турак жай үйлөр курулуп атат. Бул деген баардык ушул мамлекет тарабынан, жергиликтүү бийлик тарабынан ушул ишкерлерге болгон камкордук да. Эң негизгиси биздин милдетибиз, президентибиз бизге койгон талап да ушу ишкерлер үчүн жакшы шарттар түзүп бергиле деп атат. Биз ошолорго мына жергиликтүү бийлик тарабынан жерлерди берип, жардамдарды берип, салыктан убактылуу кыскартып, ошол шарттарды түзүп берип атабыз. 2019 жыл Кудай буюрса бул биздин шаардын дагы, республикалык салыкка дагы бир топ экономикабызга пайдасы тиет турган чоң ишканаларга айланып пайдасы тиет берүүсү. Жакшы, Талайбек Насырбекович, мынакей жакында негизи эле 3000 жылдан ашуун тарыхы бар Ош шаары үчүн өзгөчө кубанычтуу жаңылык болду. Мына Ош шаары 2030 жылдагы түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп табылды. Бул негизи кубанычтуу жаңылык болду. Ушул боюнча дагы кенен токтолуп өтпөшпү? 2030 жылда бул түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп табылган негизинде шаарыбызда чоң кандай салтанаттар өтөт? Ушуларга да рахмат. Бул дагы эң маанилүү суроо болуп атат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мен жакында 18 декабрдан 20 декабрга чейин Түркия мамлекетине барып, ушул Түрксойдун түрк дүйнөсүндөгү мамлекеттердин 36 кеңешмесине катышып келдим. Ал жерде бизге чейин Казакстанда өткөн, Казакстандан ошо эстафетаны Түркия мамлекетинин Кастаманы шаарына берген экен да. Берилип, ал жерде ушул бир жылдын ичинде көп чоң эл аралык иш чаралар өтүп, мына 17 декабрдан 18-20 декабрга чейин жыйынтыктап, анан түрк дүйнөсүнүн ошо Түрксойго мүчө мамлекеттердин баардык мүчөлөрү, маданият министрлери катышып кеңешме өттүп, ошо кеңешмеде бир добуштан шайлоо болуп, анан биздин кыргыз мамлекетинин ушу Ош шаарын 2019 жылы түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп атап, ошо эстафетаны кеңешмеде кабыл алып бизге өткөрүп беришти да. Бул деген мен ойлойм биздин Ош шаары үчүн өтө чоң сыймык, өтө чоң жоопкерчилик десек дагы болот. Себеби мындай бизде 3000 жылдан ашык тарыхы бар байыркы шаарлар бул дүйнө жүзүндө чанда гана кездешет да. Мына биз өзүбүз айтып жүрөбүз, 3000 жылдан ашык тарыхыбыз бар Ош шаарыбыз деп өзүбүз сыймыктанып менен айтып жүрөбүз. Бирок моюнга алыш керек, көп эле дүйнө жүзүндө көп элдер биздин тарыхыбызды деле мындай кызыкпаган адам болбосо билбеши мүмкүн да. Бизге эң чоң мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Биз өзүбүздүн Ош шаарыбызды, байыркы шаарыбызды бүт дүйнө элине танытканга, маданиятыбызды, каада салт үрп адатыбызды, биздин кыргыздар бар экенин, байыркы Ош шаары бар экенин, көп улуттуу эл экенибизди бүт Кудай буюрса дүйнө жүзүндө таанта турган мүмкүнчүлүк келип атат да. Буга биз жалпы кыргыз эли дагы, анын ичинде Ош шаарынын эли дагы чоң сыймыктануу менен кабыл алышыбыз керек. Ошондой кабыл алып атабыз. Бул биз үчүн чоң жетишкендик болду деп ойлойбуз. Эми мунун жакшы жактарын айта турган болсок, биздин
Ушул 2019 жыл буйруса биз ачылышын Нооруз майрамында ачабыз. Бул бүт ушул түрк дүйнөсүндөгү бүт өкүлчүлүктөр, министрлер ушул открытиясына бүт мүчө мамлекеттердин баардыгы келишет, меймандар келет, туристтер келет. Ачылышын жогорку деңгээлде ушул Нооруз майрамына карата Кудай буйруса жетекчилик менен макулдаштырып ачабыз да. Ошол жыл аягында бунун кайра эле жабылышы болот дагы. Башка мамлекет ошол кеңешмеде чечим кабыл алып, кайсы бир мамлекетке эстафетаны биз өткөзүп беребиз. Ал дагы салтанаттуу түрдө жабылыш болот. Бирок ачылышынан жабылышына чейин биздин Ош шаарында мындай чоң эл аралык маанидеги фестивалдар өткөзөбүз да. Этно маданият фестивалын өткөрөбүз, сүрөтчүлөрдүн пленары фестивалдар өткөрөт, кино фестивалдар өтөт. Жана башка биз мына ат оюндарын атайын бизде уюштуруп, Улак, Көк Бөрү, Тыйын Эңбей, Аламан Байге ошого бүт биздин кыргыздын улуттук адасат өзүбүздүн оюндарыбызды колго жасалган буюмдарыбызды бүт дүйнөгө таанытып көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк бар да. Ошуларды бүт ушул бир жыл арасында ушундай чоң иш чараларды өткөзөбүз буюрса. Жакшы ага, эми негизи мына шаардын тазалыгы боюнча суроо берим келип атат. Мына жакында эле тазалык ишканасынын жетекчиси алмашты. Анан ушул жаңы жетекчиге карата дагы сын пикирлер айтылууда. Мына шаардык кеңеште дагы анын ишине нааразылыктар билдирилди дегенде, эми ушул тазалык маселесин жолго коюуда кандай пландар бар? Ушуларга дагы токтолуп өтпөйсүзбү? Эми бул биздин тазалык маселеси биздин Ош шаарында эле же болбосо биздин Кыргызстанда эле эмес, бүт дүйнө жүзү боюнча чоң шаарларда ушул тазалык боюнча мындай маанилүү маселе да. Анын ичинде биздин мына Ош шаарында дагы өзүңүздөргө белгилүү болгондой атайын муниципалдык ишкана бар, тазалык ишканасы. Ал мен жаман иштеп атат же мындай тазалыкты карабай койду дегенден алысмын, бирок акыркы мезгилдерде ушундай бир жүйөлүү себептер менен ошо ишкананын иши мындай бир топ сынга кабылып келип атат да, эл тарабынан дагы, коомчулук тарабынан дагы. Себеби ушул ишкананын бир 58ге жакын, 60га жакын техникасы болсо, мына ошолордун келгенине бир 10 жылдан ашып калган да, 10 жылдан 15 жылга чейин келген техникаларды ар бир норма боюнча ушул шаардын ичиндеги биздин тазалоо боюнча бир машинага, бир техникага күнүнө 3 рейстен ошол техникалар таштанылары, таштанды таштачу жайга алып барыш керек болсо, бүгүнкү күндө ушул жарымынан азыраак ошол техникалар иштеп атат. Тилекке каршы ушу 3 рейс эмес, ушу 1 рейс, 2 рейс алып барганда техникалардын эскилиги жетип атат да. Биз эми ошол жетекчиге сындар айтылган үчүн ал жетекчи өзүнүн мына 5 жылдан ашык иштептир, Талант Капаров деген жигит. Мезгилинде жакшы иштеди, жакшы жигит, бирок акыркы убакта ушундай сындар айтылганда өз калоосу менен мен ушу эс алайын, ол маан келишинче иштедим, мен уруксат бериңиз деп өзү уруксат сурагандан анан мен макулмун деп туруп башка жаңы жетекчини алмаштырып атат. Эми ал жетекчиге айтылган сындар айтылып атат эч жерде иштеген эмес. Бул кайсы бир азыр Кыргызстанда адат болуп калды, кайсы бир жетекчи ишке барса ушундай сындар айтылат да, сөзсүз бир мүмкүнчүлүк бербей туруп кемчилик жактарын таап айтып ошону бир мындай сөзгө жыга турган мындай адатка өтүп алдык да Кыргызстанда. Эми ал жигит, мен мындай резюмесин карап көрдүм, буга чейин салык кызматында иштептир, анан чоң мына биздин муниципалдык ишканада ал жерде иштептир, мына орун басар болуп туруп мына троллейбуздун базада биздин ошол жерде иштептир, ал жерде жакшы иштеп ушул жетекчиси менен макулдасам аябай аракет кылып иштеп берди дегенден анан ошо орун басарлыктан жетекчилик кызматка келип атат. Ошондой эле муниципалдык ишканага жетекчи болуп келип атат да. Эми анан мен ал 3 айлык сыноо менен жумушка коюп атабыз. Эгер жакшы иштеп ошо өзүн жакшы жыйынтыктар чыгара турган болсо анан толук бекитип беребиз да. Анан мүмкүнчүлүк берели, эми кайсы бир жетекчини алып келсе эле ушундай сынаган көтүп алдык да. Анан азырынча ошо жетекчи аракет кылып иштеп атат. Биздин тазалык ишканасында болгон буга чейин дагы биздин жергиликтүү бюджеттин эсебинен
аларга 30 миллиондон 35 миллион сомго чейин атайын жергилктүү бюджеттен акча бөлүнүп жүргөн экен. Биз азыр айтып атабыз, өзүн ошо төлөмдөрдү жакшы чогултуп, коммерциялык ишканалар менен келишимдерди түзүп, ошо төлөмдөрдү жакшы кылып, айлык акыларын, баягы КСМ-ге кеткен акчаларды бүт өзүң топтогун, өзүң өзүң карап, биз жергилктүү бюджеттин эсебинен 2 жыл, 3 жыл катар жаңы техникаларды алып берели деп аракет кылып атабыз да. Андан сырткары мына ЭБР банк менен дагы сүйлөшүп, азыр жаңы ушу тазалык ишканасына ушу таштан таштоочу контейнерлерди алып бердик. Экинчи этабында ушу биз сүйлөшүп атабыз, мына Европага чейин мен барып ушу жаңы сапаттуу техника алып келели деп ошол заводдорго чейин барып көрүп келдик. Буюрса сүйлөшүп атабыз, ушу жаңы мына Европанын техникаларын дагы алып келгенге аракет кылып атабыз. Ал жерде дагы бир 20-22-23 жакын техника келет да, спец машиналар деп коет. Ошондо таштан ташуучу. Бул дагы жакын арада ошо тендер болуп, ошол банк аркылуу ошо тазалык ишканасы өздөрү өткөзөт. Андан сырткары бир 5 айдын ичинде ошо жаңы техникалар, Кудай буюрса, бизге тазалык ишканасында мындай аябай жакшы аракеттерди кылып атабыз. Бул наркы жылдан баштап жакшы жолго коюп беребиз. Негизгиси ошол ишканага биз шарт түзүп беришибиз керек да. Ошол шарттар түзүлөт жакын арада. Буюрса техникалар келсе дагы тазалык маселеси дагы жолго коюлат. Жолго коюлат буюрса. Эң негизгиси техника болуп атат да. Жакшы агай, негизи мына шаардагы көп кабаттуу үйлөрдү сыртын актап бир түскө келтирүү боюнча дагы жакшы демилге көтөрдүңүз. Көрдүк ушул алдындагы балдар аянтчалары менен сонун өзгөчө шарттар менен бир топ көп кабаттуу үйлөр дагы жасалды. Эми ушул иштер 2019 жылдагы уланабы? Туура айтасыз, быйыл бизде 630 жакын ушу көп кабаттуу үйлөр бар. Аны дагы көп кабаттуу үйлөр түшүп атат, салынып атат. Бул мындай кубана турган иштер да. Биз шаар ушул үстүнө өскөн эң туура деп ойлоймун да. Бирок мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ушу союз мезгилинде 630 жакын, 650 жакын көп кабаттуу үйлөр түшкөн да. Ошондон бери түшкөндөн бери сырттары мындай бир сырдалган эмес да, көпчүлүк жерлери да. Анча мына жолдун боюндагы үйлөр мурунку шаар башчылары тарабынан да каралган экен, бирок мына Кулатов кичи райондорунда, Западный, Төлөкөн, Анар кичи райондо жана башка аймактардагы үйлөрдүн акыбалдары ушул союз мезгилинен бери каралбай кеткен да. Эң негизгиси мына подъезддин иштери, алдын астындагы баягы инфраструктура, балдар ойночу жайлары, ушулар мындай калбай калган, түнкү жарык дегендер жок болуп калган. Анан көпчүлүгү ошо мыйзамсыз баягы жалпы эл пайдалана турган жерлерди бир кандайдыр бир жарандар тосуп алып, ошо биринчи этаж айрыкча биринчи кабатта жашаган үй ээлери ошолор тосуп алып, элибизге мындай тоскоолдук жарата баштаган да. Анан биз атайын комиссия түзүп, шаардагы эң мыйзам бузулган, ушу эң эскилиги жеткен үйдү комиссия тандап алып туруп, мына Кулатовдагы кичи райондогу 6-8 үйдүн астын, 2 көп кабаттуу үйдүн астын ошол жерде мындай үлгүлүү эксперимент катары жасап бердик да, үлгүлүү үй катары кылып туруп. Ал жерде ушул эл өздөрү 200 миңге жакын акча топтогон, ушу сырттын сырдоо боюнча анан подъезддин иштерин өзү жасады. Анан калган сыртына биз жалпы ушу 2 үйгө 5 миллиондон ашык акча кетирдик. Анын балдар ойночу жайларды, түнкү жарыктардын, отура турган баягы жайларды жасап бердик. Брусчаткалар басылды, асфальттар басылды, толук ошол 2 үйдү үлгүлүү кылып жасап бердик да. Бул жергиликтүү бюджеттин эсебинен ошол 2 үйдүн асты жасалды. Анан биз былтыр ушул кошумча акча, субсидия деп коет, 10 миллион акча каралса, быйыл биз буну улантайын деп атабыз. 2019 жаз алдын баштап 50 миллион, 60 миллионго чейин ушул жергиликтүү бюджеттин эсебинен ошол акчаларды көп кабаттуу үйлөргө бурайын деп атабыз. Анын ичинде биз ушу актап, сырдап, сырттан анан толук ушундай азыркы жасалган үйлөрдөй кылып туруп жасатып беребиз. Бул жылда бул иш улана берет да. Айрыкча быйыл мына жолдун боюндагы мына өзүбүз айтып атабыз, быйыл маданий борбор болуп калып, бүт ушу эл аралык иш чараларга бүт дүйнө жүзүнөн меймандар келет. Ошого биздин жалпы Ош шаарыбыздын эли буга даяр болушубуз керек да. Ар ким өзүбүздүн үйлөрүбүздү оңдоп, түздөп, арыктарыбызды тазалап дегендей, анан биз ушу
мэрия тарабынан ушул жолдун боюндагы үйлөрдү бүт актап сырдап оңдогонго жардам беребиз да. Буюрса улантылат бул иш. Жакшы. Анан учурда дагы бир эң эле көйгөйлөрдүн бири мына бала бакчаларда, мектептерде көйгөйлөр көп да. Мисалы аларга жайгашууда, жайгаштыруудагы төлөмдөр боюнча көбүнчө ата-энелер нааразылыктарын билдирип келет. Ушул боюнча дагы кандай бир аракеттер жүрүп атабы? Ага, анан ушул боюнча дагы бир кошумча ушуга эле мына 20 жылдан ашуун убакыт иштеген жетекчилерди эс алууга чыгаруу сыяктуу демилгелер айтылып келет. Буга сиздин пикириңиз кандай, оюңуз? Эми бир эле билим берүү тармагына эмес, айтылып аткан коомчулукта сын пикир. Бул бардык тармактарда бар да, бизде мына моюнга алышыбыз керек, бүт система бузулган да. Толук системаны өзгөртмөйүнчө бул нерселерден айрыла албайбыз да. Кайсы бир мамлекеттик ишкана, муниципал ишканабы бүгүнкү күндө элибизден баягы ашыкча акча алып кызмат көрсөткөнгө көнүп калганбыз да. Ошон үчүн азыр мына президентибиз тарабынан коррупция менен күрөшүү деп катуу талап коюлуп, мына жогортудан баштап уже бардык жерде, бардык системада башталды да. Биз дагы мына жер жерлерде ушу чогулуштарды өткөзүп, атайын координациялык кеңешмелер коррупция менен күрөшүү боюнча жыйындарды өткөзүп, мына чечимдерди кабыл алып, бүт тиешелүү мекеме ишканаларга жөнөтүп, бул боюнча иштер кетип атат да. Бардык тармакта да, мына саламат сактоо тармагында дагы, билим берүү тармагында да. Анан эми сиз суроо берип калдыңыз, билим берүү тармагы жөнүндө. Бул айрыкча шаардын ичинде ушу бала бакчаларга, же болбосо жакшы бир мектептерге ушу акча алмайынча места орун жок деп туруп, мына кабыл албайт жетекчилик тарабынан деп сындар айтылып жүрөт да. Мен ушу жаңы дайындалганда эле как раз ушул август кеңешмесинде мен жалпы ушул мугалимдерге, мектеп директорлоруна, жетекчиликтерге, шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысына ачык кайрылдым да. Биздин ушул коомчулуктун, элдин бийликке болгон ишенчин айрыкча ушул билим берүү тармагында жакшы жолго коюлду деп. Бизде мына кошумча ушу билим берүү тармагына дагы акча берилет. Керек болсо биз дагы жардам дагы бунун дагы көлөмүн көбөйтөлү. Эгер мындай жакшы мугалимдер болсо, жакшы директорлор болсо, дагы турмуштан кыйынчылык болсо, мына бизде атайын резерв фонддор каралган, биз көмөк көрсөтөлү, бирок ушу элден акча алганды токтотойлу, токтотуңуздар деген талапты коюп атабыз да. Эми мен ушул бүгүнкүдөн пайдаланып дагы айтат элем, кечээ ушул шаардык кеңештин атайын жыйында, сессияда дагы айттым да, ушундай сөздөр айтылат, сөздөр айтылат, бирок бир адамда мындай арыз түшпөдү да мага, мына директор же болбосо мына мугалим ушу менен акча алды, сурады деп да. Бул эми бизде мусулмандарда ушундай экенбиз, ооруп атсак дагы сурасаң жакшы деп, анан сөз болгондо айтабыз, бирок арыз жазып берчи десең мындай эч ким жазбайт экен да. Эгер бизге ошондой кайрылар болуп, кайсы бир мектеп директору же бала бакча директору акча сураган болсо, ал менен биз чечкүрдүк адамдарга барып алар менен күрөшүп, аларды кызматтан алып, же болбосо ошол эле мезгил жоопко тартканга дагы даярбыз да. Мен атайын буларга кайрылуу жасап, ушундай ачык айкын айтканбыз, эл менен жакшы мамиледе болуп, ушу келечек муундарга, балдардан эч качан акча сурабагыла. Биздин мамлекеттин милдети аларга толук кандай айлыгын убагында берип, шартты түзүп бериш биздин ишибиз да. Ошол шарттар кудай буюрса түзүлүп атат. Айлык акылар дагы кудай буюрса акырындык менен болсо дагы мугалимдердин айлыгы көтөрүлүп атат. Жаңы президентибиздин дагы мына өзүнүн программасында айрыкча мугалимдерге, ушул акыл атчандарыбызга, медиктерге мына айлык акысын көтөрөбүз деген жумуштар кетип атат да. Мына пенсия алуучулар, пенсионерлерибиздин пенсиясын да көбөйтүү боюнча, соц тармактарда мына пособие алуучулардын дагы пособияларын көтөрүү боюнча, мына биздин мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбыздын үйүндө караган ата энелери боюнча атайын мына чечкиндүү кадамга президентибиз мына атайын мыйзам кабыл алып, өкмөт токтомун чыгарып, президент тапшырмасы менен мына алар дагы мына 4000-5000 сомго чейин үйүндө карап аткан ата энелер үчүн дагы мына акчалар мына 19-жылдын январь айынан бериле баштады. Бул баардык мамлекет тарабынан болуп аткан элибизге болгон камкордук да. Эми кудай буюрса алар дагы акырындык менен көтөрүлөт. Ошон үчүн биз системаны өзгөртүп, баардыгыбыз мына таза иштегенге аракет кылышыбыз керек да. Жакшы агай.
кийинки сура төмөндөгүчө болсун, негизи эле учурда шаарда автоттугум көйгө жаратып келүүдө, эми бир чети жолдору тар дегендей, ушулар боюнча кандай, мисалы, жолдорду кеңейтебизби же жаңы жолдор салынабы же жер алдынан өтүүчү өтмөктөрдү курабызбы, конкреттүү бир кандай бир иштер жүргүзөбүз? Туура айтасыз, эми бул биздин Ош шаарында эмес, баягы башында айткандай, Бишкек шаарында деле. Азыр мына мен областта иштеп келдим. Областтын кайсы бир районуна барбы, бардык районунун борборлорунда ушундай жол тыгындары бүгүнкү күндө аябай көйгөй болуп атат да. Себеби кандай? Себеби мына биздин жолдор союз мезгилинде курулган жолдор да. Союз мезгилинде өзүңүздөр билесиздер, шаарда же болсо бир көчөдө эсептелүү эле адамдарда машина болгон да. Биздин жолдор толук кандай ошол убакта курулган жолдорубуз да. Анан бүгүн кандай элибиздин баардык айылдардан баардыгы шаарга келип жашап, буга биз бир чети сүйүнүшүбүз керек да. Азыр кайсы бир үйгө кирбесең болбот дегенде бирден машина бар да. Анан жакшы жашагандардын үйүндө 5-6 машинасы бар. Машина аябай көбөйдү да. Бирок биздин жолдорубуз ошого эсептелген эмес да. Азыр биз кандай иштерди кылып атабыз? Айрыкча Ош Бишкек жолунда 666 километрына Т деп коебуз биз өзгөн Бишкектен келгендеги жолубуз. Ошол жерде биз атайын жол транспорт министрлиги менен сүйлөшүп, биздин жетекчилигибиз да, өлкө башчыбыз да, урматтуу президентибиз да бул боюнча өзү иштеп кеткен, ушул аймакты жакшы түшүнөт. Президентибиз тапшырмасы менен ушул жол транспорт министрлигине тапшырма берилип, ушул Ош шаарына кире беште айлама жолдордун проектин долбоорлору даярдалып атат да. Анан ошол Т деп коебуз, ошодон өткөн жолду дагы ошо министрликке тапшырма берип, проектин долбоорлору даярдалып атат да. Ушунун аркасынан биз аракет кылып атабыз. Эми бул мамлекет тарабынан, мамлекет деңгээлде чечиле турган маселелер да. Ал жерде эми жасай турган иштер аябай көп, 4 км жакын жолду биз ачышыбыз керек. Жеке менчик үйлөрү бар экен, аларга компенсация беребизби, ушу мыйзам чегинде ошолор сүйлөшүп алса, анан ал жерди арттыртабыз да. А шаар ичинде биз мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, биз альтернативный мына Ленин көчөсү, Курманжан датко көчөсүнө мына филармонияда түз кеткен Ленин көчөсү менен ушул мына мал биздин борбордук базарды аралап өткөн Шайыт Төбө жолдорун ошо түз автовокзалга чейин ача турган бизде проект долбоорлору даярдалып атат да. Себеби аэропортко кечирээк кетип атканда же барганда келгенде көрүп атасыз, ошол жакта аябай тыгындар пайда болуп атат да. Ушундай жолдор дагы бир кошумча 2 жолдордун проектилерин даярдатып атабыз, бирок баардыгы келип каржы маселесине да, каржы маселесине. Ошон үчүн биз азыр айтып атабыз, мына 2019-жылга бүт салык кызматына дагы айтып атабыз, баардык салыктын түрлөрүнө көңүл буруп, айрыкча жергиликтүү салыкка көңүл буруп, акчаны баягы көмүскөдө жаткан салыктарды бүт алып чыгып, элибизди ишкерлерге мындай күч келбей турган кылып, бирок мыйзам чегинде салыктарды элибиз туура түшүнүү менен кабыл алып, ишкерлерибиз туура түшүнүү менен кабыл алып, ошол салыктарды төлөсө, казынабызда акча боло турган болсо, ушул биз айтылган, коюлган план иштерибиздин баардыгы аткарылган, кудай буйруса мындай күчүбүз жетет да. Жергиликтүү бюджеттин эсебинен дагы аткара турган иштерибиз көп буйруса, анан ошол проекттин долбоорлорун даярдап атабыз, буюрса ошол жолдорго аракет кылабыз. 2019-жылда аз аздан болсо да баштайбыз да. Бул эми 1 жылда бул маселелер чечилип кетпейт. Буюрса ушул маселелер чечилип калса дагы, бул маселелер кайсы бир деңгээлде чечилет? Анан кудай буйруса дагы мына экинчи сурооңузга айтып коеюн, жер астындагы мына өтмөктөр боюнча биз азыр 4 чоң кесилиштерге проекттин долбоорлорун даярдадык. Анан эми бул баардыгы жергиликтүү бюджет эсебинен курганга мүмкүнчүлүк жок. Биз бирок проекттерди даярдатып атабыз да, проекттин долбоорлорун даярдап, анан биз ишкерлерге дагы кайрылып атабыз. Бул жерлерди, муниципалдык жерлерди биз ГЧП деп коет, ошо государственный партнерство, ошо ГЧПга же болбосо жерлерди арендага, муниципалдык жерлерди беришибиз керек да ишкерлерге. Акчасы бар сыртта жүргөн жигиттерибиз келип, ошол жерлерди аукцион менен мыйзам чегинде алып туруп, ошону жасап, астында ошол соода түйүндөрүн кылса болот. Ушул жерди арендага берип, ал ишкерлер үчүн дагы акча тапса болот да. А бизге дагы жергиликтүү бюджетке дагы бул пайда келтирет, жерибиз жөн жатпай ошол
аренда акысын төлөттү. Биз ошон үчүн жерибиз менен муниципалдык жерлер менен биз ошо инвесторлорубузду тартсак болот да. Буну да иштеп атабыз. Проекттин долбоорлору даяр болуп калды. Мына мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ишкерлерибизге да кайрылат элем. Ошо эгер ошондой ички инвесторлорубуз, тышкы инвесторлорго кызыккандар болсо, биз ошол ачык айкын акциондорду өткөзөбүз. Ошо муниципалдык жерлерди алууга конкурска катышса болот да. Жакшы. Учурда шаарда жер алууга, үй алууга кезекке тургандар көп. Мисалы, социалдык багытта, ипотекалык шартта бериле турган көп кабаттуу турак үйлөрдү курууга кандай аракеттерди көрүүдөсүздөр? Мына азыр бизде шаар боюнча жерге жер алууга кезекте турган жарандарыбыз бир 17-18 миңге жакын жарандарыбыз турат да. Кезекте. Ал эми үй алганга дагы 7000-8000 чейин жараныбыз мындай кезекте турушат да. Буга чейин да мына ипотекага ушул соц тармакта иштеген кызматкерлер үчүн ипотекага үйлөр бериле баштаган. Бул дагы жөөлүү себептер менен былтыр токтоп калды да, быйыл кайра дагы башталып атат да. Бул мамлекеттик программа негизинде келип атат. Атайын ушул кепилдик фонддор келип атат бул жерге, ошо ипотека тарабынан үйлөр бериле баштады дагы. Анан биз шаардык мэриясында бизде атайын ошол өнүгүү фонд бар. Ошол фондду Кудай буюрса бизде дагы азыр бир 240 миллион, 250 миллионго чейин акчабыз турат. Биз дагы бул боюнча жерди тактап, проектилерди даярдадык. Даярдап, Кудай буюрса жакын арада жаңы жылдан кийин ушул атайын комиссия тендерди өткөзүп туруп, анан кайсы бир катышкан курулуш компаниялары жеңип чыкса, ошону тендерди өткөзүп туруп, мен болжолду бир март айларында, февралдын аяктарында ушу биринчи пайдубалын баштайбыз деген жакшы үмүт тилек менен туруп атабыз да. Мына биз шаардык мэрия тарабынан да ушу көп кабаттуу үйлөрдү биздин айрыкча мынабу мамлекеттик, муниципалдык, ушу соц тармакта иштеген кызматкерлерибиз үчүн, мына жаштарыбыз үчүн ушундай мунун баягы ар бир квадрат метри дагы ошол өзүнүн наркы менен арзан баада, анан мөөнөтүн дагы узак жылга кылып туруп бөлүп берели деген, бул биринчи башталышы да. Мына биринчи 78-80 квартирага жакын үй түшөт жакын арада. Анан дагы жерлерди издеп атабыз, бул дагы улана берет да. Кудай буюрса мына 19-жу дагы үйлөрдү баштайбыз. Кудай буюрса акырындык менен бул башталып атат. Анан негизгиси биз келген көп кабаттуу үй салам деген биздин ишкерлер болобу, инвесторлор болобу, аларга дагы мындай мүмкүнчүлүктү берип атабыз да. Ушул шаарыбыз үстүнө өскөнгө биз жардам берип, ишкерлерге толук жардам беришибиз керек болот. Канчалык баягы конкуренция болсо, канчалык көп кабаттуу үйлөр түшсө, баасы дагы түшөт, анан элибиз үчүн да жакшы болот деп ойлойм. Биз шаар мэрия тарабынан да бул иштер кетип атат. Шаардагы дагы бир негизги көйгөйлөрдүн бири бул парковка маселеси. Мына парковканы ак алууну жоюу шаардыктардын ыраазычылыгы менен коштолду. Бирок мына парковкага атайын жай каралбагандыктан дагы деле буйруса ушул жогоруда айтып өткөндөй тыгындар көп болуп атат да. Ушул парковка маселесин чечүү боюнча дагы бир аракеттер, кандай аракеттер жүрөт? Бул чоң көйгөй болуп аткан. Эми эгер ошол топтолуп аткан акчадан биздин бюджетке бир мындай чоң акча түшүп, бюджетибизге, элибизге пайдасы тийип аткан болсо, мен буну наоборот дагы көбөйтмөкмүн да. Анан эми бир 2 миллион сомдун атырабында акча түшөт экен, бирок элде аябай нааразычылык болуп кетиптир да. Шаарыбызга кирген меймандарбы, айылдан келеби, бир жерге токтоп 5 мүнөттөн кийин дагы башка жерге барып токтотсо эле кайра эле 10 сом бер, 20 сом бер, 15 сом бер деп мындай аябай мындай элде көп сураса эле мэр айтып атат, мэр айтып атат, мэрянын талабы деп бүт баягы сөздү биз жака буруп коюшуптур да. Анан мен ушундай чечим кабыл алдык, биз парковкаларды жойдук да, жолдун боюндагы акча алганды. Бирок
Биз баягында муниципалдык автостоянкаларды көбөйтөй эле атабыз. Ушуга көбүрөөк көңүл бурай эле атабыз да. Эми бюджетти дагы ойлош керек да. Ошон үчүн муниципалдык автостоянкалар, экопарковка менен автостоянканын экөөнүн айырмасы бар да. Келген эле жолдон пул сурай бербешибиз керек да. Атайын шарт түзүп автостоянкаларды кылып берсек, каалоочулар барып ошо стоянкага киргизип акчасын төлөп кете турган шарт. Азыр биз эми ошо тиешелүү жетекчилерге тапшырма бердик, ошондой жерлерди аныктап атышат. Анан биз биринчи шарт түзүп беребиз, ошону анан ошол стоянкаларга коелу. Анан негизгиси бир өнүккөн мамлекеттерде деле, өнүккөн шаарларда деле ушул жол сызыктарын коет да, жол сызыктарын жакшына чызып берет, ошодон машинаны ашпаш керек да. Биз ошол сызыктар жок экен, быйыл биз эми кыш келип калып успет этпей калдык, жаз алдын биз баштап туруп ошондой атайын сызыктарды сызып беребиз да жолдун чекесине. Ошодон ашырып же болбосо экинчи рядка койгон машиналар анда мыйзам чегинде аларды баягы атайын машиналар алып кетип анан штрафын төлөшөт. Ошол сызыктан түз коюп ашпаган, экинчи жолдон өтүп кетип аткан машинага мындай тоскоолдук кылбагандар болсо алар үчүн төлөй берет. Бул баары Америкада деле, Германия, Европада баардык жерде жолдун боюнда ошондой парковкалар бар да, бирок мына акысыз алынат, бирок аларга жакшынакай кылып сызыкты сызып берип койгон, ошондон чыкпайт да. Бизде кандай болуп атат бүгүнкү күндө? Бүгүнкү күндө жолдун боюна бирөөсү машина туурасынан коет, анын жанына дагы экинчи, үчүнчү машина коюп анан бирибиз өзүбүздү өзүбүз жол тыгындан жаратып атабыз да. Биз ошон үчүн жаз алдын бул боюнча ишти улантабыз, шарт түзүп беребиз. Жакшы. Туруктуу өнүгүү багыт программасы боюнча шаардык кеңеш колдоп кабыл алып берди. Программада экономикалык өсүштү камсыздоо, коммуналдык чарбалык инфраструктураны жакшыртуу камтылган. Өзүңүз кенен токтоло кетсеңиз, программа кандайча ишке ашат, каржы булактары кандай болот? Эми баягы айткандай, биз 2018 жылы мен атайын программа 2018-2020 жылга чейин биз өнүгүү программабызды даярдап анан ушул шаардык кеңешке киргизгенбиз. Кайра алардын сунушу менен эми мына 18 жылы мен жарымында эле келип калбадым. 2019-2020 жылга ушул кыска мөөнөттөгү биздин атайын программаны кабыл алдык. Бул эми үч негизги приоритеттүү маселелер. Биринчиси мына экономикалык артыкчылыктарды арттыруу болуп, экинчиси ушу коммуналдык чарбалык инфраструктураны жакшыртуу, үчүнчүсү социалдык өнүктүрүүнү жаңы деңгээлге чыгаруу болуп саналат да. Эми бул биринчиси мына биз өзүңүздөргө эле баягы айткандай, биз ушул экономиканы көтөрүш үчүн шаарыбызда биздин ишкерлерге толук мындай шарттарды түзүп берүү да, түзүп берүү. Аларга шарттарды түзүп берип, аларга жеңилдиктерди берип, жаңы ишкана ачам дегендерге ушул толук кандуу биз колдоо көрсөтүшүбүз керек да. Ошо менен бир топ экономикабыз көтөрүлөт. Ошол шарттар башталды. Мына ишкерлерибиз үчүн биз атайын окуу борборлорун ачып атабыз, ачылды. Аларды окутуп, үйрөтүп, ушу проектилерди кантип жазып, кандай ушу ишкерликти баштап, кандай кылып өнүктүрө турган ушу атайын борборлорду, ишкерлерди колдоо борбор окуу жайларын ачып атабыз да. Мына бүгүнкү күндө атайын жаштар мына ЖИА деп коет, жаштар иштери ассоциациясы менен иштер кетип атат да. Жеңилдетилген узак мөөнөттөгү кредиттерди берүү боюнча атайын мына Российский Кыргызский фонддун өкүлчүлүгү биздин Ош шаарына ачылды да. Мына областка да, Ош шаарына да өкүлчүлүк ачылып, мына бүгүнкү күндө ошол жеңилдиктерди алып ишкерлерибиз үчүн бир топ жакшы иштер кетип атат да. Ушунун негизинде мына экономикабыз бир топ жакшы болот. Анан эң негизгиси мына коммуникация боюнча айта турган болсок, шаарыбызда чоң көйгөй бул таза суу проблемасы болуп атат да. Таза суу проблема болуп атат. Мына бир жамгыр жаасы эле элибиз суу ичпей калып атпайбы. Мына канча жылдан бери келип аткан көйгөй. Муну дагы биз азыр ушу Абербанк тарабынан 5 млн евродон ашык акчасы ушул чечилип атат. Проектин долбоорлору даярдалган. Кудай буюрса муну дагы башка экинчи альтернативный вариант менен дагы ушу жеке ишкерлерибиздин жакшы сунуштары келип атат. Бирок проектилерди алар өздөрү даярдап, муну биз атайын өкмөттөн, жогорку кеңештен, жетекчиликтерден бүт ошо проекттин защита кыла турган болсо, биздин ушул таза суу проблемабыз чечиле турган мүмкүнчүлүктөр болуп атат да. Ошого аракет кылып атабыз. Азыр
ушул аттарын атап эле турайын. Алар проекттер даярдап атат. Муну биз коомдук угууга дагы алып чыгабыз дагы. Шаардык кеңеш менен, депутаттар менен, эл менен, коомчулук менен, бүт өкмөт менен керек болсо жогорку кеңешке чейин алып барып туруп, ошол проектин заштыгы кылып алсак, бул бир топ мына эксперттер менен, атайын специалисттер менен сүйлөшүп, эгер ошол жага турган болуп калсак, өтүп кала турган болсо, биз шаарыбыздын проблемасы тазасы боюнча чечилет да. А так азыркы мен өз жерине чейин барып көрдүк, бул бир жамгыр жаса ошол биздин суу капага сөзсүз баягындай ылай суулар келип, мына элибиз айла жок бир эки күнгө чейин, бир күнгө чейин баягы сууну токтотконго туура келип атат да. Ошол ушул негизги маселебиз мына билим берүү тармагына дагы жакшы көңүл буруп, жанагы балдардын бала бакча менен камсыз болушу шаарыбызда 40% экен да. Анан 40% менен камсыз болот экен балдарды. Муну дагы биз жаңы бала бакчаларды Кудай буюрса 2019 жылы ушул мүмкүнчүлүккө жараша жаңы бала бакчаларды курсакпы деген ойдобуз. Андан сырткары жеке ишкерлерге дагы бул боюнча мына бала бакча салам, мектеп салам дегендерге да аларды колдоп, аларга дагы мүмкүнчүлүк бергенге аракет кылып атабыз да. Бул дагы биздин негизги ушул программабызда камтылып кеткен маселе. Жакшы, могу санитардык коопсуздук боюнча учурда мына тамактануучу, соода кылуучу жайларда тазалык маселеси дагы эле көңүл бурчу маселелерден. Бул бакта дагы конкреттүү иштер болобу? Ушуларга дагы токтолуп өтпөйсүзбү? Эми бизде атайын ушул көзөмөлдөөчү санэпидстанция деп коебуз, кызматкерлер бар. Буларга дагы биз коомчулук тарабынан бир топ сындар айтылып атпайбы? Анан мен кечээ жетекчисин кабыл алып, ар бир жыйындарда айтып атабыз, ушул көзөмөлдү күчөт. Бирок буларга дагы мыйзам боюнча баягы бир жылына бир жеке ушул ишкерлерди же болбосо бир кафе, ресторан, ашканалар текшерүү боюнча жылына бир эле жолу уруксат берилет экен да. Анан биз дагы мына мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча булардын ушул текшерүүгө бир ыңгайлуу шарттар түзүп берүү үчүн атайын биз өкмөткө даша кайрылууларыбызды жөнөтүп атабыз да. Мыйзам менен укукту берели депчи. Анан ага карабай, бирок бул иштер улантып атат. Бирок бизде чынын айтыш керек, шаарда кээ бир мындай кемчиликтер, мүчүлүштөр кетип атат. Азыр бунун үстүндө иштер мындай кетип атат да, аракет болот. Жакшы. Негизи ошол эң акыркы эле суроо болсун. Мына жарандык активисттер Ош шаарында буга чейин жабылып калган курулуштар, курулуп калган тротуарларды кайтаруу боюнча демилге көтөрүп жүрүшөт. Бул багытта бир топ иш аракеттери көрүлдү. Тротуарларды ачуу иши дагы уланабы? Бул башталышы сөзсүз уланат. Шаарыбызда мыйзамсыз курулган курулуштар аябай көп экен. Кайсы көчөгө кирбе, кайсы аймакка барба, кайсы көп кабаттуу үйлөрдүн астына барба, бизде аябай көп экен. Буну атайын биз ишканага тапшырма берип, келишим менен жумушчуларды алып муну баштаганбыз. Мен азыр мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол мыйзамсыз курулган курулуштун ээлерине баардыгына айтам. Биз барганга чейин эле өзүңүздөр ошол сиздер кайсы жерге кандай укукту болсоңор ошол жерге чейин өзүңөр курулушту куруп, ашыкчасын бузо берсеңиздер болот. Бул боюнча биз толук кандуу иштер жүргүздүрөбүз да. Аябай күрөш оор болуп атат. Биздин барган балдарыбызды чакалап, мушташып, урганга чейин барып атышат. Бул аябай бир үй бүлө менен күрөшүшканча кыйын. Жалпы шаардын эли менен бул оор болуп атат. Муну улантабыз. Чечкиндүү адамдарга барып ошол мыйзамсыз курулуштардын баардыгын алып тазалап, баардыгын болбосо дагы акырындык менен көпчүлүгүн тазалап, оңдоп элибизге ыңгайлуу шарттар түзүп бергенге аракет кылабыз. Жакшы, урматтуу Талыбек Насурбекович, атайын убактыңызды бөлүп биз менен маанилүү маек куруп бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Буюрса жаңырган жаңы жылда ушул жумуштардын аткарылышына тилектешпиз. Силерге дагы чоң рахмат, атайын чакырганыңызга ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде да ийгилик болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрөрмандар, мына ушинтип биз бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар.